Бүгүн достук өткөрмө бекети расмий ачылды. Ал Ош облусу менен Андижан облусунун ортосундагы мамлекеттик чек ара тилкесинде жайгашкан. Дээрлик 15 жылдай убакыттан бери чек ара бекетинен кирип чыгууда жарандарга түйшүк жаралып келген эле. Анткени эки мамлекетке өтүүдө телеграммасыз уруксат болгон эмес. Эми бул чектөөлөрү алынып салынды. Тагыраагы эртеңден баштап ар бир жаран паспорту менен гана өткөрмө бекеттен өтүүгө уруксат берилет. Мына Кудай буйруса бүгүнкү күндөн баштап эки эл ушул КПП-лардан кенен кесир телеграмма и кошумча мындай бир документтерси жок эле бири-бири менен мындай бир алакка кеңири түзүп бүгүнкү күндөн баштап өтүп турганга кенен мүмкүнчүлүк түзүлдү. Мындайча айтканда КПП-лар бүгүнкү күндөн баштап ачылды. Мындай шарт түзүлгөнү чоң салтанат менен белгиленди. Ага Кыргызстан тараптан вице премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев баш болгон бийлик өкүлдөрү келген. Өзбекстан тараптан болсо Андижан шаарынын мэри Дилмурат Рахматуллаев катышты. Эл өкүлдөрү өз сөздөрүндө эки мамлекеттин ынтымагы мындан да бекемдеп чек ара бекеттеринде шарттар дагы жакшыраарын кошумчалашат. Буга эң оолу эки өлкөнүн элдери кубанышууда. Анткени 3-4 айлап араң чек арадан каттагандар эми бат-баттан жакын туугандарынан кабар алып турууга шарт бар. Элдин ойлору бир жерден чыгып отурат. Себеби мен буну көп миллиардтар көз айларында Андижан шаарына барганда өз көзүм менен көрдүм. Аксакалдардын энелерибиздин үйүн көрдүм. Маселе Мадина Сыдыкова Ош облусунда туулуп өсүп, Андижан облусуна келин болгон. Ал атене бир туугандарына эки айда араң келип кетчүмүн дейт. Анын үстүнө балдары дагы Оштогу окуу жайларга тапшырышып, алардан кабар алып турушу керек болгон. Ошондуктан эки мамлекет башчыларын кабыл алган чечими Сыдыкова үчүн эң жакшы жаңылыктардын бири болду. Азыр жол ачылды, ушунага курсанман. Балдарым 5 жылдан бери ото алмай атууда. Мактапта, коллежде окушады. Энди Кудайга шүгүр, анам уякка өтөдү, балдарым уякка өтөдү. Шага курсанман. Ушул чектөөлөрдү алып салуу боюнча мындан бир жыл мурун сүйлөшүүлөр башталган экен. Мамлекет башчыларынын келишиминин негизинде көптөн күткөн чечим кабыл алынып отурат. Эми алдыда оор жүк ташуучу унаалар менен кошо жеңил транспорттарды өткөрүүдөгү жеңилдиктер тууралуу да маселе каралат. Октябрь айында Кыргызстан Республикасынын президенти расмий ташрифи менен Ташкент шаарына Өзбекстан Республикасына ташриф буйрушу күтүлүптү. Ушул жерде şu yani koyun 15% hal bu megen meselelerim özünün icabi meselesini geçimini öz topladı. Бүгүнкү салтанаттын жыйынтыгында эл өкүлдөрү 5-сентябрды эки элдин достук күнү деп белгилөө керек деген чечимге келишти. Бул боюнча сунушту мамлекет башчыларына жолдошот. Ошону менен катар Андижан Ош Кашкар багыты боюнча автожол куруу пландалып жатканы кабарланды. Нуржамал Баргыбаева, Кымбатбек Абисамат уулу, Ынтымак.